kızdı kana salımı. Kaygıga kırsıktın kana çaldın arkanı. Kırsıka bütkün ak uçak kıyratıva gitti kançanı. Asmandan tüşkün ak uçak arçağa tigen baltavı. Azrail sungan kılıçka adamdın gana jok turu kalkanı. Hayrattan başka arga jok emi kalkıma da gönül aytalım. Менен гана таңдың атырып отуздан ашық адамдың о дүйні көздей қачырып хан жұтып тұрған чағыз қараңғы ғана көрген о жашырып ұйқыда жатқан айылдың убайға да салды сапырып. Мектепке кеткен баласы менетке гана чырмабы карачы. Бир тууган атаң апасы арман мекендин кетти жашынып. Армандуу гана дүйнөң айылга гана кырсык тутулду. Караң күн дүйнөң ушулбу калкыма гана кырсык тутулду. Кырсык тууң ажал оозуна 41 гана кишиң тутулду. Жай жаткан элдин ак учак жаннатыда көздөй учурду. Бежинден келген ак учак чиркин бейишти да көздөй учурдуң. Какшасам гана муңдуң эңир чыгат, кардыгып гана добушуй чыгат. Артында калган жакындар агыл гана жашкан тумчугат. Халдайган кыргыз элибиз калышты да боздо буркурап. Куратып канчаң адамды кулатты тагдыр эң учакты. Канчалаган адамга кара жерге жайды учакты. Көктөн бир түшкөн ак учак көдөңгө гана тийген бычакпы. Асман ыйлап жер ыйлап ак калпак кана кыргызың эл ыйлап. Кайгыга батып бул күнү карысы жашы тең ыйлап. Мени тең артып чал ыйлап мектепке гана кеткен бал ыйлап. Азап кабатып бул күнүң агайынан элдим бар ыйлап. Алтыда гана күндүге жалганда адамдын гана бары ярманда. Алам деп келсең шума жал айла жок анаң экене калганга. Жабыркап турбуз барыбыз жан дүйнө гана толуп эң арманга. Бир көзүбүздөн жаш агып бир көзүбүздөн кан агат. Бермеги бардан алгандым 5 күндүк гана дүйнөң аманат. Бор этим кыргыз элимде болбосун эмиң аламат. Ызгарда бейиш кеткендер кыйлатып шейит кеткендер ошоң ыйманы да болсун саламатый.